Мына биринчисинде первый почин арзаны мына. 62,5 миң болду. 62 500. Экинчи баласы бар ака? Биринчи бала. А, биринчи ургаачы баласы менен. 62 500, туугандар. Бүгүн буюрса 1-май. Кудайым өмүрүбүздү берип, дагы бир ай жашап өттүк. Жалал Абад мал базары. Бүгүнкү суббота. Я анда кой, анда кой, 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 эй, кой, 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 эй, эй. Шашылбай, батыр, эй. Бар барака болду бияка. Канчага бердиң? 105. 105 миңге. Төртү беш тууган ба? Бешти, бешти, бешти. Болсо бешинчи, болсо алтынчы. Ургач турпогу менен. 105 миң болду. Сен бир жолу алсаң, мен тынчып эле. 105 миң болду мына. Алып пайдаланабыз дейт. Алып пайдасын көрөлү деп. Мына нелер бош пока. Азыр бир сааттан кийин жерге кирип болбойт уже. Канча бердиңиз, ака? 107 миң, э, колуңар ушуна тартып коеюн. 107 миң, туугандар. 15 литр сүтү бар дейт мына. Желини көрбө, желини, жаныбар. 15 литрге кудай кааласа гарантия дейт. Чөптү, жемди азыраак берип турсак, эми ургач экен да бул. Эркек экен. Эркек экен. Бир үчтү туугандай го көбөйтесиң. 107 миңге соода бүтө элек. Эшектер булар кимден экен? Канчадан болду? Кандай болду, ака? 65тен деп атат. 65тен деп атат. Акам, нары карап качан тартпай эле коеюн. Бизди өзү акча берип үйгө чакырып тарттырат өзү. Берге бекер келип койсоң назданат, нары басып, бери басып. Эшектер могу уйдун жиндиси канча болуп кетти? 260 миң deyapmiz, aka. 260 миң деп атабызбы? Жаныбар. Көз тийбесин, а? Машалла. 270 миң. Канчага чыкты, бербей койдук, ака, буну? 200дөн сәл пасыраак сурап атат, а? Одан музасы эркек ургачпы? Ургач. Кудай кааласа, ушундай уй болот экен да ал дагы, а? А, жаныбар. Дагы соода болсун, а? Телефонду айтасызбы же? Телефонду айтасызбы? Айтың. Айтпайт экенбиз, туугандар. Айтпайт экенбиз. Биякта соода кылып атат, туугандар. Ака, канча болду, ака? Ушу канча болуп кетти? 90 миңге сурады. 90 миңге сурады. Эркек экен да? Ошо. Эркек. Бир өзү бир экини тууду, биринчиси окшойт. 95 берди. 95 берди. 95 берди. Жана. 95 миң сом берди дейт. 96 болду мына. Айтканыңан 4000 өтүп берем дейт. 4000 өтө албайт экен. Мыяка дагы келип калдыр. Ой, шептер, ассалам алейкум, шептер. Барсыз ака, иштериңиз жакшыбы? Оорубай сыркабай, бардан бакубат. Оразаларда кыйналбай, бул каяктан келди булар? Россия. Россиядан келди. Канча баш? 15. 15 баш мына ушундай. Бир жашар барбы? Бир жашар, бир жашар, 2 ай, 3 ай. Бир жашар, 2 ай, 3 айлык ушундай, бир жашар. 23 штук дейсизби? 15. А, 15 штук. Канчадан жабыштырып бир айтпайсызбы? 100дөн кеми бар, сүйлөшөбүз. Кеми бар, э? Телефон айтасызбы? 52 менен. 52 менен? 11. 11. 90. 90. 77. 77. Каерде, ака, эшик? Тайгара, Кыргызстан айылы. Тайгара, Кыргызстан айылында. Туугандар. Булар ошондо эмне порода болуп калды, ака? Акбаш эмес булар, а? Герефорд. Монда тазалары бар экен анча мына, туугандар. Мына мо таза экен, мына таза экен мына. Булар аралашма, мүйүзү барлар. Мүйүзү барлар аралашма. Мында чисталар, тазасы бар экен да мына токолдору. Ушундай, туугандар. Дагы соодан карайлы, соодан издеңизчи. Баласы эркек экен бул. Канча бердиңиз, ака? 90 бердиңиз, а? 90 берди. Болбой калды. Соода токтоду. 90 берди. Сатылган жок аңга, туугандар. Мунун желини не дейт, мунун желини? Мунун желини. Бу желин өзү ушундайбы? Же жылан пылан чакканбы? Өзү ушундай, э? Сүттү канча берет ошондо бул? 5 литрби? Шалдайын көп, 10го жакын. Канчага чыкты, бербей койдук? 90го чыкты. Эркек. Эркек өзү бир 5 туду. Эң ыраазы болсун. Маматжан ака. Бар тең, Маматжан ака. Карма, карма, карма. Карма колун. Колун кармабайсызбы? Мына телефонго чыгып атасыз экен. Маматжан ака мына Маматжан ака. 90 миң сомго. Бериңиз шуну. Мына 5-10 сом соода болот. Маматжан ака. Маматжан ака. Макка туруп аткан Маматжан ака. Торпок эркек аба? Эркек мына. Өзү бир төрттү. Өзү бир төрттү тууган, бешти тууган уй. Маматжан акам ую. Могун желин көргүлө, могун желин. Уйдун жашы дагы жакшы, бир жерге барып калыптыр. Желини көргүлө, жаныбар. Мына тизесинен байкасаңар, тизесинен алысыраак түшүп турат. Канча көрбөй койдук, ака, буну? А соода болду. Канча бердиңиз, ака? 106 миң бердиңиз. 106 миңге соода болду экен ар жакка, туугандар. 106 миңге. Эркек бул? Ургач. Ургач. 106 миңге. Жакшы соода болуптур. Уй жаш эмес. Уй жаш эмес. Так, арзаныраактарын алайынчы. Только 100гө жакын болуп кетти баары, 100дүн үстүндө. Канча бердиң, досум, ошондо? 96. 96 болду, а? Аңга бүтө элек соода бирок. Эркекпи? Уже эле мүйүз чыгарып алыптыр го бул, а? Аксакал тар. Сакалчы. 96 миң болду ушу, туугандар. Бир 70-80 миңдиктерин карайын десем, мен жана учурап элем. Кандайлар? Эч учурабайт. Арзаныраактары. 96 миңге соода бүтө элек бирок. О, эркек экен. Эркек. Ушул уй. Канчаны тууду бул жаныбар? 4. 4 тууду. 4 туулган уй мына. 87 миң сом берди. 87 миң сом. 90го байланып атабы? 90го болсо байланып атат. 87 берди. Аңга сатылган жок бирок пока. Болушу 90 дейт. Жиптерди алмаштырып го бияка, жиптерди. Ака, канчага болду ошондо? 93кө бүттү. 93кө бүттү соодасы. Бул эркекпи, торпогу? Ургач торпогу менен. Башка уй. 93 болду жаныбар. Bak. Ушу канча болуп кетти экен? Ушу тигиндесе туулап каякта. Алардын оюн бурбай турайын эми. Мына ургач экен. Өзү биринчи туруп. Канча болду аба бул? Билбей табам дагы. Жок, экинчи баласы, жаш мал. 77,5 болуп тур бул жаныбар. 77 500 болуп тур. Ургач. 77,5 миң болду. Соодасыз го базарда, туугандар. Соодасыз. Суз эмес, жок почти. Ары басадан жерде, бери басадан бир 10 круг кылып бердим бир. Сооданын кармайын деп, алынга сатылганын кармайын деп. Ушу кунажындар жактарды карап, бооздор жакка карап ушундай чыгып кетейин ушун ошондон нары. Тилим да кайламагалы. Бердиңизби, ака, канча бердиңиз? Бере элек, э? Мына жаныбар. Кысыр экен. Үчтү тууган го кебетесинен. Акыбал ушундай, короче. Эмечи? Баары ушу. Баары ушу. Бир түрсөң 2 метр барат. 50 000 бербеген экен, азыр 52 000 кылыптыр мына. Үстүнө 2000 кошуптур. Кысыр. Ушундай болсаңчы, ушундай болсаңчы, каерде соода бар, эмне болуп атат, эмне жок. 18,5 берип атат мына. О. Ургач. Ургачы 18,5. Эркекпи? Ургач, ургач. 18,5га сатылбайт дейт. Болбой калсаң дейт. Ака, барсызбы, ака? Сени жакшы десек. Секен алтамга чекерен. Канча берди? Бербей койдуңуз. 36 берди. 36 эркек. Эркек турпук 36 берди, болбой калды. Каратис экен, да, жаныбар? Ака? Өтө каратис. Өтө каратис мына. Ургачы ака? Эркек, эркек. Эркек турпук. Турпук эркек. Өзү ушу, бар ушу. Бар ушу. Канча болду, ака? Соода кандай болду? 65 миң болду. Берип атабы? Сиз берип атасызбы? 65 000 берип атат экен азыр ушуну. 70-ди сатабыз. 70тин үстүндө элешип калса болду, сатабыз азыр. 65 000 берип атат. О, ошол жерде тыйынын кайсырып аткан жерге барайлычы азыр. Ака, мен тартамчы. Ургач. Ургач семиз куналжындар. Жайлоого келсе качып келе тургандар да булар. 53,5дан. Биякта сүрөткө тартып атат мына. Сүрөткө тартып атат, если что, кимден алдың десе. Көрсөткөнгө да бул. Ушундай азыр базарда. Малыңыздын алдына барып турасыз, сүрөткө алып коет.